Тамакты жасаганды биз кичинекей чагынан бери үйрөнөбүз. Ата энелерибиз жасаганда биз аны көрөбүз. Просто деген чоңойгондо биз уже өзүбүздүн сырларын кошуп баштайбыз да. Дамын келдиришип, бул жагат, бул жакпайт, муну алып коюш керек, бул көбүрөөк коюш керек деп. Тем более деген ашламфо, как вы знаете, мурун деген кичинекей мындай плоский тарелкада салынган. Азыр болсо элдер соусун көбүрөөк сурап, биз деген көбүрөөк салып баштадык. Бар, 2 кызым бар, чоңоюшту. Алар мага эртең менен жардам берип, кесме бышырышат. Кечинде мага пияздарын арчып, бүт даярдап коюшат, бүт жардам беришет. Уже алар даяр мындай эмеге десе болот да. Маликага көп келебиз. Ашлампу жегени аябай даамдуу. Өзү да аябай ачык, жакшы киши да, анан ошол үчүн көп келебиз, көп жейбиз. Соусторун өзгөртөбүз, кишиге жаккандай болуп жасайбыз. Кээ биркилер деген сояны жактырышпайт. Раньше по старину жонка менен жасайсыңарбы деп келишет. Ошондо биз деген ошону дагы учитываем. Если бүгүн соуссуз көбүрөөк, соябыз көбүрөөк болуп калса, эмкисинде биз деген уже жонка менен кошуп жасап көрөбүз. Киши келгенде жактырса, биз ошондой кылып жасайбыз. Көбүнчөсү айтышат, ошо может быть суданбы депчи. Мен бирок элдин баарына айтам да, судан деле эмес болуш керек, бул деген атмосферадан болуш керек. Негизи караколдо ашламфу караколдон чыккан. Ошентип айтам да тамашалап. Ашламфу негизи караколдон чыктыбы, караколдон жеш керек, ошондо окшошот. Башка жерден окшошпой калат деп айтам. Караколго келгендер, коноктор обязательно базарга келип, биздин ашламфуну дамдап көрүп кетиңиз. Менин атым Малика, бияка келип кетиңиз. Буду очень рада.